Соңку жумаларда Ордо кала Бишкекте жана өлкөнүн башка аймактарында респиратордук курч жугуштуу оорулар күчөдү. Мындан улам оорулардын алдын алуу жана мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөл департаменти өткөн жумага мониторинг жүргүзгөн. Жыйынтыгында 14.078 жаран курч респиратордук жана сасык тумоо менен ооруганы аныкталган. Алардын 9669-у же 68,7% балдар, жугуштуу илдетке кабылгандардын 39,3% чочко тумоосу, 42,8% сасык тумоо менен катталган. Кече күнү бир балам школго жөнөтсөк, жакшы болуп калды деп. Школго барып, кечкери салдырап уктап, эжекелер звонок кылып анан алып кеткенге туура келди. Температурасы 39 болуп атат. Белгилери болгондо муң кагып атат, жөтөлүп атат. Улуу балам жөтөлбөй эле температура болуп 39, бүгүн эртең мененкисин 39 бирден 40ка жетип калды да. Сайдик мектептерди пока жабып турса карантин кылып жакшы эле болмок да. Менин кызым түзүк болуп калат, сайдикке жөнөтсөң эле кайра быркылдап келе атат да. Я заболела уже как 3 дня. Мен 3 күндөн бери ооруп жатам. Биринчи тамагым оору баштады. Андан кийин дене табым 39 градуска чейин көтөрүлүп, ооруканага келдим. Доктурлар бул жөнөкөй эле сасык тумоо экенин айтышты. Бирок үйгө барып, абагым андан да начарлап кетти. Үй шартында дарыландык, тез жардам чакырсак барып эчтеке кыла албады. Эчтеке кылган жок. Жакшы экен деп кетип калды. Кийинкиде чалсак менден улгайганыраак эже айтты дагы, болду дагы. Керек келинчегин керек болсо алып келди. Такси чакырып алып келди. Мен айттым, силер медициналык жаганда эл үчүн кам көрөсүңөр, эмне кыласыңар? Учурда Бишкек шаарындагы республикалык инфекциялык ооруканада кошумча 101 орун коюлуп, 605 оорулуу дарыланууда. Анын 551-и жаш балдар. Ооруканага күнүнө кеминде 300дөй адам кайрылууда. Эми азыр баарыбыздар белгилүү болгондой, баягы чочко тумоосу дагы азыр бизде Кыргызстанда да катталып атат деп айтып атабыз. Ошондой эле башка мамлекеттерде дагы бул болсо ушул респиратордук курч вирустук инфекцияларга кирет. Грипп түрүнүн А түрү деп айтып коебуз. H1N1. Анын эң негизги белгилери болуп, бул дене табынын аябай көтөрүлүшү, баштын жана булчуңдардын катуу оорушу, ошондой эле кургак жөтөл, мурундун суу сагышы, ринорея, ошондой эле тамагы да ооруп, дем жетпей, аба жетпей жатат деген ошондой дем алуу органдарын жабыркатат. Алсыроо, ошондой эле оору бат жугат дагы, ошондой эле тез күчөп кетет да. Ушундай белгилери менен башка респиратордук вирустук инфекциялардан айырмаланат. Тумоо күчөгөндөн улам санепид көзөмөл кызматы элге бет кап кийип, колду тез жууп турууну эскертүүдө. Бул аптада өткөн жумага салыштырмалуу респиратордук вирустук инфекциялар жана сасык тумоо менен ооругандар 1,5 эсеге өскөнү байкалды. Өзгөчө бул жанагы өнөкөт оорусу бар адамдарда, ошондой эле кары картаңдарда, кош бойлууларда, кичинекей наристелер өтө сак жана этият болуш керек. Себеби бул аба аркылуу жугат. Ошондуктан эгерде коомдук жайларда, коомдук унааларда эгер адам өзү ооруп аткан болсо, сөзсүз түрдө бет кап тагып башка адамдарга жугузбаш үчүн ооруп жатканда үйүндө болуп, эч жака чыкпай, үйдөгү карантинди кармап, толук айыгып кеткенге чейин дарыланып, баягы оору кабылдап кетпес үчүн жакшы туура дарыларды алып дарыланып сакайып кетиш керек да адам. Айжамал Абдыкарова, Бекбол Бакыт уулу, Салам Медиа, Бишкек.